Ассаламу алейкум, туғандар, барпекистер, ютуб баракчасын катталуучулары, жана көрүүчүлөрү, сиздер көрүп жаткан козу кошкорлор, сатыра деген, жакшылап назар салыңыз, мунун баасын 23-тен сурап жатат экен, Тажикстандан келген дейт, линиясы таза, андыктан шашылыңыздар, эгер де бул козу кошкорлор сиздерге жаккан болсо. Эйсин өмөтүнө катырып кетебиз. Эйсинден да толук маалымат алсаңдар болот. Адрес Жалал облусу, Октябрьский айында